Көз көрүнө болуп турган окуяларга биз күбө болуп. Дагы үч садик ачабыз. Ооба. Токторбаев агабыз, сизге рахмат айтабыз. Сиздей башчы бар үчүн гүлдөп жатат шаарыбыз. Айтасыздар, мына, кудай кааласа, мен кургам ошо садикти деп, ыйлап жүрүп кургам дейсиз да. Мени анча мынча мени эстеп турасыз. Урматтуу президентибизге чоң ыраазычылык билдирем, анткени... Кандайсыңар? Кана, аксакалдар жокпу, өзүбүзбү? Майрамыңыздар менен, майрамыңыздар менен! Саламатсызбы, эжеке, майрамыңыздар менен, майрамыңыздар менен! Саламатсызбы, эжеке, майрамыңыз менен! Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматович. Саламатсызбы, эжеке, майрамыңыз! Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы, эжеке? Кандай, жакшыбы? Кандайсыз, аке, кандай, жакшыбы? Ата, кандай, жакшыбы? Аба, кандай, жакшыбы? Кандай, саламатсыздарбы? Адам болгон жигиттен гүл болгон, ала тоонун айбаттуу сүрү болгон. Балам, балам, ак калпак кыргызымдын түнкүсү ай, күндүзү күнү болгон. Балам, балам, ак калпак кыргыз элдин түнкүсү ай. В плену дни мечты небывалые, цветут ли цветы запоздалые, все так же рыдает шарманка. В Париже она чужестранка. Самолет бир өмүр өтүп барат, бизди сүйүш. Биз самолет бир өмүр өтүп барат. Урматтуу ушул биздин Жибек бала бакчасынын жааматы, урматтуу жетекчилер, бүгүн, кудай кааласа, мына жуманын башталгыч күнү, биринчи күн, мынакей, жакшынакай маанайда жумушту баштадык, анткени мынакей биздин көптөн күткөн Жибек бала бакчабыздын ачылыш аземинде отурабыз. Ушу жаңы кутурдубуз дейбизби же эле өзүбүздүн бир жакшынакай тилек максаттар менен отурабыз, жаңы конушубуз дейликпи, кандай десек болот, куттуу болсун. Урматтуу шаарыбыздын тургундары, урматтуу меймандар, өзүңүздөргө жакшы белгилүү, ушул садик мынакей арт жагыңарда турат. Ушул садик 1921-жылы курулган садик экен, толук бир кылым болуптур, 100 жыл. 100 жылдык имаратта биздин балдар ушул тарбияланып келген. Ушул рейд учурунда ушул жерге келип, садикти көрүп, ушул садиктин курулушу үчүн көптөгөн биздин шаардык кеңештин депутаты Чилова Зарина Акылбекованын эмгеги зор, анткени ушул эжекебиз мени эки жолу ушул садикке чакырып, ага жардам берип коюңуз, ушул абдан көйгөйлүү маселе, бир кылым болгон садикте биздин балдарыбыз тарбияланып отурат, бул садик курулуп калса жакшы болот эле деген идеяны көтөрдү. Андан кийин дагы бир эки жолу келип көрүп, ичине кирип көрүп, садик курбасак болбойт экен деп, ушул садикти мына ушу быйылкы жылдын май айында баштаганбыз. Уже, кудай кааласа, бул экинчи садигибиз. Жалпы 59 миллион сом кетти, 7 айдын ичинде куруп бүттүк. Мындан башка дагы, кудай кааласа, Мээрим садигибиз бар, кудай кааласа, бир аптанын ичинде ачылат. Айденек садигибиз бар, Асан Үсөн, анан Көкүн бийдеги дагы бир садигибиз бар, ошо менен алты садик ачабыз. Андан башка дагы беш мектебибиз бар, урматтуу жетекчилер, беш мектеп. Кудай кааласа, мынакей Гагарина, Нариманова, Кериметтүү, Калинина и Саргалчаевада мектебибиз бар. Беш мектепти, кудай кааласа, быйыл ушул 1-декабрга чейин толук кандуу ачып бүтүрөбүз. Урматтуу шаардын тургундары, урматтуу жетекчилер, кадырлуу меймандар, бул дагы, кудай кааласа, биз быйыл Ош шаарына болуп көрбөгөндөй акча каражаты бөлүп берилди да. 3 миллиард 200 миллион сом жолго бөлүп берди, техникаларга бөлүп берди. Анан сырткары ушул биздин мектебибизге, садигибизге 1 миллиард 300 миллион сом тегерегинде акча каражат бөлүп берди. Бул дагы биздин урматтуу президентибиздин Ош шаарына болгон кадыры, баркы, элге болгон, ошондой эле Ош шаарына болгон камкорлугу деп ойлойм. Ошон үчүн мен, урматтуу шаардын тургундары, мен жеке өзүмдүн атыман, ошондой эле шаардыктардын атынан урматтуу президентибизге чоң ыраазычылык билдирем. Анткени ушул биздин айткан наказдарыбызды, айткан буйрутмаларыбызды, жол десек, жолго акча берет, мектеп десек, мектепке акча берет, садик десек, садикке акча берет. То есть биздин, кудай кааласа, Ош шаарына болуп көрбөгөндөй акча каражаты бөлүндү. Ошон үчүн уруксат берсеңиздер, силердин атыңыздардан урматтуу президентибизге ыраазычылык билдирип коелу. Урматтуу меймандар, урматтуу шаардын тургундары, дагы бир жолу анда ушу татынакай садигибиздин ачылышы менен баарыңыздарды куттуктайм. Ушул садикте, кудай кааласа, биздин жакшынакай балдар, кыздарыбыз тарбияланат. Биздин Кыргызстаныбыздын желегин бийик көтөргөн, биздин сыймыктана турган жакшынакай балдар, кыздарыбыз тарбияланып чыксын. Анда ушул жаңы конушубуз менен силерди чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Рахмат. Алтын кызым, кармап турасыңбы? Саламатсызбы, эжеке, куттуктайм. Маматахунова Зилала Каримовна ардак грамота менен сыйланат. Харулина Румия Мунировна сыйланат. Зарина Акылбековна, мен белегимди унутуп калыптырмын. Урматтуу шаардын тургундары, урматтуу меймандар, мен курук келбей, мэриянын атынан мынакей татынакай интерактивный доскалар келдик. Биздин ушул садигибизге белек болсун. Жакшылар, колдонуңуз. Самый крутой, эң акыркы модасы. Ата, келиңиз. Анос деңиз. Чогуу келгиле. Бисмилла. Ушул садигибизде, кудай кааласа, келечекте Бүткүл дүйнөлүк илим күнүнө карата ачылып атат. Илимпоздор чыксын. Чыңгыз Айтматов атабыздай дүйнөгө ата даңкы чыккан көрүнүктүү акын жазуучулар чыксын, э. Биздин Ош шаарыбыз почти күн сайын жаңылып атат. Чоң рахмат. Угуп атабыз, билип атабыз, кошо жүрүп атабыз. Күн сайын бир нерсе жаңылыктар болуп атат. Кудай кааласа. Рахмат. Өмүрүңө берсин. Ишиң ийгиликтүү болсун, ден соолукта болуңа. Шаарыбыз акыркы 2 жылда укмуштай. Рахмат, ата, жүрүңүздөр, эми көрөлү. Зарина Акылбековна, бул жерде көп эмгек сиздики, рахмат чоң. Эжекебиз мага бир төрт жолу айттыңыз окшойт, э, ага жасап бериңиз, акыры анан кой, жасасак болбойт экен деп жасадык да. Мынакей саныбыз. Сонун, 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 сонун. Саламатсыз эке. Рахмат, рахмат, уулум. Ай, красота, сөз жок. Ата, кандай болуптур? Жек, сонун. Ишиңе ийгиликтүү болсун. Ушул бактылуу садик болуп. Атактуу Чыңгыз Төрөкуловичтин баштаган садиктин территориясында жаңыдан орнотуп атат. Азыр Ош шаары, бана мактаган көзгө мактап эле коеюн, күн сайын Ошто жаңылык болуп атат да. Кудай каалап, күн сайын. Көрүп турабыз, күн сайын көрүп турабыз. Мына садикти ачтык, жакында жолду ачтык. Көз көрүнө болуп турган окуяларга биз күбө болуп Дагы атабыз. үч садик ачабыз. Ооба. Дагы үч садик даяр. Болсун, ийгиликтүү болсун. Мээрим, Айденек, Көкүмбүйдөгү садик и Асан Үсөн. Дагы төрт садик, да, төрт садик даяр. Эң эле сонун иштер болуп атат. Төрт садик, төрт, беш мектеп даяр, ата. Жыргап эле кылат экенсиз да эме. Зарина Акылбековна. Сиз тарыхта калдыңыз. Ооба, сиз тарыхта калдыңыз. Анткени айтасыз да, мына Кудай кааласа, мен кургам ошол садикти деп. Ыйлап жүрүп кургам дейсиз да. Мени анча мынча мени эстеп турасыз. Концертпи? Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Эй. Саламатсыңарбы, балдарым, кыздарым? Биздин сонун балабыз, кыялап атабыз, кызык ачабыз, бат эле өскөн. Биз баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Как все здесь я постараюсь, чтобы сад уютным стал, чтобы все здесь улыбались и никто бы не скучал. Кош келдиңиз, ага, 100 жылдык биздин бакчага. Бактылуу балдар болуп биз жүрөбүз ойноп бакчада. Токторбаев агабыз, сизге рахмат айтабыз. Сиздей башчы бар үчүн гүлдөп жатат шаарыбыз. Айтматовдой чыгандар чыккан биздин бакчада. Кылым жашай жаныбызга, жашоо берип жаныдан. Женишбектей баатырлар чыксын биздин бакчадан. Кандайсыздар? Сонун болуп турбу? Вообще сонун мынакей. Жаңы кастрюлькалар, жаңы эмелер, холодильниктери жаңы мынакей. Аристон. Жапжаңы. Көрдүңүзбү? Сонун болуптур. Сонун болуптур. Кудай кааласа, мынакей. Каяктан аласыздар? Жактуу, кыздар? Сонун мынакей. Бул эме прачка экен, э? Саламатсыз, кандайсыз? Сонун мынакей. 7 айда куруп бүттүк, эжеке. За 7 месяцев. Я. Болдубу? Макул, жакшы туруңуздар, рахмат, жакшы туруңуздар. Рахмат. Жакшы туруңуздар.